Акчөлмөк берүүсү түз эфирде өзүнүн жумушун алга карай улантат. Биздин конокторубуз бар, ал болсо тааныштыра кетели дагы бир жолу. Саадат жана өмүрлүк жолдошу Адилет. Эгер де сиздердин 2 жаш жубайга суроолоруңуздар жөн гана каалоо тилектериңиздер болсо, бизге байланышка чыгып айтсаңыз болот. Ал үчүн 5927 шаарыбыздын коду 0312 жана WhatsApp номерде сиздердин кызматыңыздарда 0995-23-23-81 номерлери. Кандай келиңиз Адилет? Сөздөрүңүз жакшы, сиз жөнүндө кеп кылабы? Жакшы, барда. Кушмаңыздар бек болсун. Рахмат. Бактылуулук каалайлы. Эч качан кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн. Рахмат шуңа. Анан Саадатка жана суроо берип кеттим эле, турмушка чыгып келин болгон кандай экен деп. Күйөө болгон кандай экен? Жакшы, барда жакшы. Күйөөлүк кызматты аткарганда керке ар бир жердин ар кандай каада салттары бар эмеспи? Балким бир жерде болсо отун жандырып сынашат дегендей. Sizde kaç sınaştı? Beni sınaylık hem. Hem sınaştı ya ki. Hem sınaştı abi. Hem sınaştı ya ki. Aa, anda Adilet ke, şen öyle sınavay tırıp sizi verip koşkan tırpay be, Saadat. Ama. Aa, kanday olsa dağı, şol sınından sınıp kalbayt degen şen işiniz. Сынбайт, Адилет сынбаса керек. Сынатырчу бала эмес. Ага, жакшы. Бул болсо жаңы үй бүлө куруп, жаңыдан болуп бир түтүн булат баштаганда ар кандай кызыкчылыктар же болбосо кандайдыр бир түшүнбөстүктөр пайда болуп калат да ар бир үйдөчү. Сиздерде кандай болду? Бизде мына десем экөөбүз таанышып калабыз керди эле. Катуу эмес. Таанышып калып сүйлөп коет, мен сүйлөп коем, 5 мүнөттөн кийин кайра кандай кандай билебиз, андай чоң бой болбойт. Көп болсо 5 мүнөт сүйлөшпөйбүз болду. 5 мүнөткө гана созулат. 5 мүнөткө. А ким таарынчак? Көп таарынат. Саат таарынчак да. Эми аял зат ошондой болот да, бир аз сезимтал болуп, катуураак сүйлөп койсоң деле таарынып, жумшагыраак сүйлөп койсоң деле таарынып, э? Билбейм эмнеге мындай жаралып калышты бүгүнү кыздарчы. Адилет боюнча эмнелерди айтат элеңиз сиз? Эмне айтсам, айта турган нерсе жок, экөөбүз ошо жогоруда айтып өткөндөй эле, Адилет айткандай туптура ошондой эле, көп болсо бир урушканбыз, бир 5 мүнөткө созулат. Адилеттин да жини бат келет жана баттарайт, менин да жиним ошондой бат келет жана баттарайт. Мен өзүм кайра күнөөлөп калам, эмнеге уруштум, өзүмдүн тилим да бар да деп баштайм. Анан бул ошол маалда чукулап чукулап калат. Ары өтүп бери өтүп э, кантип кечирим сурайм. Онтип эле кылабыз чын. Уруш, чоң уруш боло элек. Жакшы, болбой эле койсун деген жакшы каалоо тилекти айталы дагы. Мүмкүн болсо комузду колго алып келипсиз, комузду колго алгандан кийин бир эме жандуу музыкасын алчы. Мейли. Анда эмесе Семик Бешекеев экебиздин Жалгызымсың аттуу ырынаардан берип коеюн. Кабыл алыңыздар. Кандай жакшы. Жалгызыма арнап берип коеюн. Кабыл алыңыз Адилет. Тамаша. Сергитип сезимдин канаттарын Күбүз аллея дарактары Сагынып аргасыз эстей берем Сан жылдыз ажарын талашканын Саргайтып өткөндүн барактарын Сан күндө сен жок деп жаратпадым сыныма жарашканым сыздатып жүрөктү канатпаган жалгызымсың жалгызыммын аярымсың аярыммын сен мени түшүн Топ куштар талытып канаттарын, топсундар ачылып
kızımsın. Sen beni düşüngün yalgızımsın. Böyle kalçalar bolsun azamatsız. Bu vaka çeyin şu çarman atkargan insanlardan, atkaruşlardan sorap jürçüyüz de. Çarman atkarganına sizde kanday sezindir bolu otdefçi? Hazırım adletten sorağım gelip durad. Sevdegen ırdı sizge arnadı. Canınızda oturgan tatnaqay juayınız sizge ırdap. Bir jatkan uçurda sizde kanday sezindir boladı? Emnelerde oyluyosuz, kaysıl, kançan jasmandarga çıkasız degendey. Boğrazdan ovu oturdum da. Болгон душасмен ырдап, мындай арнап аткандай эле болду багач. Ошондой эле ойлонуп кеттим ан деп. Ой жүгүрүп кетти да. Эмне жөнүндө айландыңыз? Свадьбаны ойлоп, ошо свадьбаны ойлоп кеттим. Жакшы, жашоодо жакшы көзөрмөндөрдү. Болду башка эч нерсе. Жок, ошо эле. Келечек план. Пландар эми буюрса болот. Бары. Plandar da köp, burası eme. Plandarız çekeden işe aşıp kalitat. Burası dağı eme olaz. Dağı da hareket kalsın. Dağı hareket kalsın. En jakşı. Buğa çeyin görermandar dağı güve, biz sadatlı kolunda gitara menen görüşük de, gitara menen ırdap bugün özgü çoğul doğuşayt. Kolumuzun koştuğusunda ırdınap beri oturgan çağı. Eğer mümkün bolsa, dağı da olsa ışıl ırdan ışıl nokta ulantıp dağı bir çağırmat karalı. Makul. Кезектеги чыгарма кандай аталат? Кимге арнайбыз эмкисине? Эми эмкисин кайненем бардан. Жакшы. Келиңиз. Бул ошо өзүңүздөр айтып калдыңыздар, комуз менен келди деп ошо. Мурда комуз бирөөсү бузулуп, анан бирөөсү ремонтто болуп эле анан жоопкерчиликсиз комуздар болчу. Анан мындай чоң жактарга алып келиш дагы, мындай чоң интервью эфирлерге алып келиш дагы мен үчүн мындай уят эле иш болчу. Ошондуктан бул комуз жаңы, бул комузду жаңы жылга деп мен атам алып берди, кайнатам алып берди. Жаңы жылга белек. Кызым деп ала, кызым ушун белек алып кой, ушун постоянно мени мактап, мени айтып жүр деп, мени эстеп жүр деп. Ошо атам, апам өкө алып беришти. Чоң рахмат. Ушу мен комузга жетпей жүрдүм эле. Же акча жоктун айынан ушундай болуп калды, анан атам алып берди, кыялымды орундатты. Азыр чарма ошо кандай жакшы. Демек сиз комуз менен алгачкы жолу эфирден ырдап жаткан жүрөңүз. Ооба, бул ошо комузду жакында эле алып берди. Анан үйдө эле отуруп ырдап жүрчүн, бирок бул биринчи эфирдеги комуз менен чыгып ырдашым. Караңызчы кандай гана шедевр, э? Ооба. Азыркы ырды ысык чай деп арналмакчы. Мен апама арнап берип коеюн. Алтын сөйкө дагы бапай ке жүрөгүң ачты. Ып-ысык чайын куяйын, ээлеп сизге сунайын. Ийгилик кошулу деп билемин мен үчүн, ийимелеп сизден турайын. Жүгүрүп чайын куяйын, жүгүнүп сизге турайын. Жаркылдап жаныңызда дайым апа ке жүрөктөн кызмат кылайын. Күлкүгө оройюн кызыңдай болоюн ай. Колуңду узартып оң колуң болоюн ай. Тагдырым белек кылган ата энем керес кылган ак тилек үмүттү апамды сүйүнтү жан дүйнөм гүлдөй ачылган батаңыз аркылуу болуп
мен бактылуу жайнаймын гүлдөй ачылган ып-ысык чайын куяйын ийилип сизге сунайын ийгили кошулу деп билемин мен үчүн ийимелип сизден турайын жүгүрүп чайын куяйын жүгүнүп сизге турайын жаркылдап жаныңызда дайыма апаке жүрөктөн кызмат кылайын эй жүрөктөн кызмат кылайын ушул алтындай болгон апаларга чайыңызды сунуп жүрө бериңиз. Адилет болсо сөз турду сизге жардам берип жаныңызда кошулуп турсун дейли дагы. Азыр мындай суроо жаралып атат. Негизи бул дагы да болсо алдыга койгон пландарыңыздар жөнүндө өзгөчөлөнүп же болбосо азыр эң алгачкы ушул интернет айдыңында деген өтө популярдуулукту жаратып келатасыздар десем да жаңылышпаймын. TikTok дейлиби, Instagram тармакта дейлиби, айтор ал жактан трендтерди, кандайдыр бир пародияларды жаратып дегендей. Акыркы жолу ушул Асель Турдалиеванын ырыны көрүп калдык. А ошону эгер мүмкүн болсо келиңиздер пародия кылып аткарып көрбөйлүбү? Макул. Кантип аткарабыз? Образдан берилем да TikTokта. Образ бериңиздер дагы. Азыр да. Деп. Семарсызны. Ал эмне жүрөт? Бул эмне жүрөт? Үйүң толук ахызбай деп кошуналар күлөт. Мен байкош жүрөм, ит кошоп үрөм. Үйшүп бурам тамак жазайм көнүгө жүдөй. Менин тууганың, сенин тууганың, оорушасың, кыйкырасың, эмне кылганың? Эптеп чыдап кой, мен да кыйналдым. Кой алтыным туугандарга уят кылбагын деп. Жакшы. Ушундай сөздөр, ушундай кандайдыр бир терс сөздөрүн айта турган бул жалаң нарлар да болсун, пародиялар да болсун дейли дагы. Бул жөн эле пародия биз аткарып койдук, жөн эле образ бердик деп айтып кетели дагы. Бул негизи мындай суроо берилет да ар бир адамгачы, айрыкча ушул турмуш курган жубайларга. А эгерде дагы бир жашоо берсе сиз өмүрлүк жолдошуңузга кайра үйлөнмөк белеңиз, турмушка чыкмак белеңиз деп кандай дейсиздер? Бир терең ойлонуп туруп жаңы төрөлүп жаңы жашоо башталып калсабы тийбекмин эч угунбай тийбекмин анда дагы эртерээк эле тие алмаксыз. Сизчи Адилет ойлонуп калды карасаңыз анан мен деле үйлөнгөн билген жакшы экенин билгенде мен канча 18ге чыгарып эле үйлөнүп атылам го дейм. А балким чыкпай эле туруп үйлөнөм. Балким. Анда мен кичинекей болуп калат элем да. Жакшы, бул болсо негизи Саадат ырчылык менен Алек болот сизди болсо интернет тармагында көрөбүз. Андан сырткары дагы күнүмдүк жашоодо эмне менен алек болосуздар? Үйдө эле мындай жумуш. Жумуш карабыз, келебиз. Бош убакта эле үйдө эле. Бөлөк алек жок. Кайсыл кесиптин ээсисиз? Кандай жумуштун үстүндө эмгектенесиз дегендей? Мен кайрымдуулук фонддон баягы ооруган балдарга жардам беребиз биз. Балдаргачы. Ошол менен алекмин. Жакшы. Саадат? Мен эми сиз жакшы элесиңер да. Менин ишим ошол интервьюларга барыш керек, кырдаш керек, голос жазыш керек, запись кылыш керек, кавер тартыш керек. Анан дайыма жанымда Адилетти жаным алып жүрөм, анан өзүм жалгыз жүргүм келбейт. Өзүм жалгыз жүрсөм эле мындай жанымда коргой турган адам жоктой болуп эле жалгызсырап каласыз. Жанымдын жарымы жок болуп эле башкача болуп элем үчүн. Ошон үчүн дайыма уговор этет, мен барбайм десе да жүрчү барабызчы деп отуруп алды, бас барабыз деп отуруп алып барам. Жалгыз жүргүм келбейт чын. Жаныңызды жолдоп барат? Ооба, жаным жолдошум болгондон кийин жалгыз жүргүм келбейт. Балким эми ортодо ишенич бар, эми ар бир үй бүлө ар кандай да, ошол көп уруштар ушул кызганыч, ишенбестиктин айынан пайда болот да. А мен ошондой болуп калышын каалабайм. Ошол
Ошол себептен чогуу жүргөнгө аракет жасайсыз. Кадр тартылганга дагы камеранын алдында туруп иштеш дагы оңой иш эмес. Кадр сыртында мыштыдай жумуш турат. Ооба, көп жумуштар бар. Аны силер да жакшы билесиздер да. Канча нерв стресс кетет, канча убакыт кетет. Ошонун баарын атлет дагы билип, көрүп, сизге кандайдыр бир жардамын тийгизип, менин жанымда болуп, мага поддержка берип, менин жанымда көз алдымда болуп турса, мен дагы жумушумду жакшы бат бүтүрөм. Кандай жакшы. Азыр болсо ошол чыгармачылык жаатта жүрүп, дагы кандай жаңылыктарыңыз бар? Жаңыдан кайсыларга кавер тарткантасыз? Мен жаңыдан бүгүн эле кавер тартып келдик. Ошол эскилерди жаңылап чыгардык. Бирок мен өкүл атам Эрлан Андашев, сиздер Эрлан Андашев өкүл атабыз. Ошол мурда мага ыр жазып берген. Бирок биз ошо той свадьбанын артынан чуркап жүрүп, анын ага жетишпей калганбыз. Той бүттү, тынчыды, эми иштеш керек. Ооба, иштеп баштадык экөөбүз. Бүгүн эле тоже аны да бүгүн эле барып студияга барып ырды берип келдим. Кудай буйруса 2-3 күндүн ичинде дайын болуп калса, сразу клипке киребиз. Ушул айдын аягына чейин кудай буйруса жаңы ыр клиби менен көрүп каласыздар деген ишенчтемин. Эң жакшы. Азыр болсо WhatsApp'ка келген билдирүүлөр боюнча дагы тааныштырабыз. Ага чейин көрөрманыбыз бар студияда. Кабыл алып, саламатсызбы? Десек алсап кеткен чагы WhatsApp'ка келген билдирүүлөрдү тааныштыргандан мурда сизден дагы бир чыгарма суранып алчычы Садат. Кезектеги чыгарманы эми жалпы теле көрүүчүлөргө арнайлы, сүйүктүүлөргө арнайлы дегендей. WhatsApp'ка жакшы сөз жазып турбаш деп жакшы сөз айтчумун. Анда ушул чыгармадан кийин сөз туура жазышат. Kaşımda jürçü jakın, karanın izdep kelim, kaytalap bulamadım. Jargıldap kaçtık ağa, jakşı söz aytçım ağa, jüz jılga jaşoçuday, jürük ötapçı da bar. Can dünün dertkan sana, jarığın çaşım ağa, ay jakşı söz aytçım ağa. Topbaldar bara jatsa, körünbөй senden başka. Bağıdım özüm bolup, bağındım mahabatka. Jargıldap kaçtık ağa, jakşı söz aytçım ağa. Jüz jılga jaşoçuday, jürük ötapçı da bar. Jaru ker jarpım jazçı, sana jarığın çaşçım ağa, jakşı söz aytçım ağa, jakşı söz aytçım ağa. Көрөрмандарыбыздын дагы жакшы сөздөрүн ыйгарган учурлары алда болсо WhatsApp'тан акырындан тааныштырып берели. 745 менен аяктаган көрүүчүбүз. Саламатсыздарбы? Мен Садат эжеге кааларым эч качан күйөөсү менен ажырабасын, бирге болушсун, бала чакалуу болушсун, дагы күлүп жайнап жүрө беришсин деген экен. Кийинки билдирүүлөр кандайсыңар, Садат, ишиңе ийгилик, бактылуу болгой алтыным деген экен. Рахмат. Азаматсыңар, өнөрүңөр өркүндөй берсин, мен таш көмүрдөн деп жазган экен 375 менен аяктаган көрүүчүбүз. Кийинки билдирүү: саламатсыздарбы, талантыңа таазим, өнөрүң өркүндөй берсин. Садат карындашым, биз сенин
Негизи эле ошол эки топту, эки жупту сыйлайбыз жана урматтайбыз деген экен. Жакшы сөздөрүңүз келсин. Жалаң гана каалоо тилектери, бактылуулук каалаган германдарыбыз. Азыр Адилет сизге суроо бергим келип турат. Бул Садат менен балким сиз жакынкы учурда жаңылык кылып дуэтрдап каласыз. Билбейм аны. Балким. Балким. Бирок иш пландарда бар. Бар, ха. Бар. Жакшы. Да, сөз түрдө күтөбүз. Экөөңүздөрдөн чыккан дуэтти ар бир көрөрмөндөрүбүз бул сүйүнүч менен көрөт болуш керек деймин. Ошого аракет кылалык да, буйруса. Ошону жаңы эле сунуштап жаткам, ошо үйдөн чыгарып эле кандай кылалы, кылсак болобу деп анан деп турган макул деп. Чыкпай койгонда макул дегенде. Бул да болсо дуэт чыгарганда, дуэт ырдап чыкканда бул атайын бир топ менен чыгасыздарбы? Ошол топтун атын кандай деген ысым берген тастар деген. Эми топ ко эми азыр биз ылайыктуу эмеспиз го. Азыр биз жөн эле Адилет Садат деп эле чыгып туралы. Эми балким келечекте дагы бул нерсе дагы элге жагып, элдин купулуна толуп турса, балким келечекте бир жакшы экөөбүздөн топ чыгаттыр. Караңыздарчы. Дагы да болсо ошол ишке иш пландарыңыз ишке ашсын. Экөөңүздөрдөн чыккан дуэтти биз ынтызарлык менен күтөбүз. Сиздерге чыгармачылык ийгилик каалайбыз, алгач ден соолук, бактылуулук каалайбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Көрүп жаткан жети дубандан көргөн биздин жекен жерлештерибизге, мекендештерибизге салам, каалоо тилектер болсо айтсаңыздар. Айтырсың. Сөз батыр сенсің ғой. Қандайсыңдар деп. Қайра саламдашып. Тамаша. Ошол эфирди көрүп жаткан ар бир инсанга, ар бир адамга эң башкысы ден соолук каалап кетмекчимин. Ден соолук болсо баардыгы болот. Ошол бизди көрүп, сыйлап, бизге каалоо тилектериңизди жазып жатканыңыздарга чоң рахмат. Бизге каалаган нерсеңиздерди сизге, сиздерге эки эселеп, жүз эселеп каалайбыз. Адилет келиңиз. Ошо Сааттын айтканына кошулам. Баардык көрүп жаткан прямой эфирди көрүп жаткан адамдарга баардык жети областтан көрүп жатат азыркы учурда. Ошолордун баардыгыңарга ден соолук, узун өмүр каалайм. Арчадай жаштык, таразадай тактык дегендей эле баардыгыңарга кааларым узун өмүр, ден соолук каалайм. Эң жакшы сиздерге да ыраазычылык билдирели. Дагы да болсо ийгиликтин үстүндө ден соолукта болуп аман эсен жүрүшүңүздөргө биз тилектешпиз. А биз болсо сапарыбызды ала карай улантабыз. Азыр болсо музыкалык тындыгы, андан кийин кайра жолугушабыз. Атындашып жылдыздары